Биз жогоруда айткандай, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, белгилүү ырчы, таланттуу айым, мээримдүү эне Алтынай Нарбаева студиябызга келди. Саламатсызбы, кутмандуу таң менен. Кутмандуу таң менен студиябызга кош келипсиз. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен. Чоң рахмат. Мен дагы ушул эрте мененки жакшынакай эшикте кар жаап, элдин маанайда жакшы болот болуш керек. Баарыңыздарга мен дагы кутман таң, ушул Замана студиясына рахмат. Мынтип жаңы жылдын алдында эл менен жолугуштуруп, мен да кыргыз элимди ушундай жан дүйнөсү бай, музыканы балаган, ырды кадырлаган жалпы ыр көрмандарына, жалпы элибизге жалынды салам деп айтам. Жаңы жылыңыздар менен келе жаткан. Алтай эже, баарыбыз эле окшошпуз да, анын жылдын аяктарына болгону 9 күн калыптыр. Анан 9-10 күндүн аралыгы. Анан ойлонуп баштайт экенбиз, 2017 жылы эмне кылдым деп. Анын анысы кандай баягыл ар кайсы массалык маалымат каражаттары дагы жылдын жыйынтыктарын чыгарып, өздөрүнүн баягы наамдарын, өздөрүнүн белектерин ыйгарып атпай, быйылкы жылы сиздин жетишкендиктериңиз, өзүңүздүн купалыңыз катылдыбы? Элдин баалаганы. Менин быйылкы канча ирет концерт бергенге үлгүрдүңүз? 2016 жылы мен өзү Кудайым буйурса мына 15 жылга жакындап калды. Ар бир жылы эл журтума отчеттүү концертин берем. Ошондой эле кыргыз элимдин бүт шаарларын кыдырып, колумдан келгенче жеткен жерме чейин барып, өзүмдүн отчетумду берип келем. Себеби эмгек сиңирген артист деген наамды бергенден кийин мен аны актап, эмгектенишим керек деп тынымсыз иштеп жатам. Анын ошол концертинен жаңы репертуарыма Майрамбек Осмоновдун Сезим деген ыры кирди. Керим Турапов Айылга кат. Ошондой эле Расул Маматкуловдун Бактыгүл Чотурованын сөзүнө жазылган Сизди сүйбөй коюу мүмкүн эмес деген ыр аябай жакшы. Анан Алишер Тотаевдин Бир тууганым деген ыры аябай элге жакын болуп, элди жакшы кабыл алышты. Анан жетишкендигим ушул сизди сүйбөй коюу мүмкүн эмес деген ырым, ырдаган ырым. Мен Кял радиосунда, Кыргызстан ондорунда, Санжара радиосунда жылдын баягы хит ырларынан болду десем жаңылышпайм. Анан аябай кубанычтамын. Анан мына жылдын мыкты ырчылары деп концерт болуп атат 29-да, бирок мен ага кошулбай калыптырмын. Кандай ырчылар ал жака кошулуш керек экенин мен талаптарын да билбейт экен, бирок мен тынымсыз эле эмгектенип жатам. Жылда концертин берип эмгектенип дегенде анан жылдын мыкты ырчысы болуш үчүн кандай болуш керек экенин сурашым керек болуп калды. Анан эми жаман эмес, ушул сизди сүйбөй коюу мүмкүн эмес жылдын мыкты ыры болду. Чындыгында эл арасында коомчулук кандай ырга суусап турат, эмнени уккусу келип турат, ошону сезип байкап, анан элге ошондой ырларды тартуулап келесиз. Аны жакындан дагы билип жүрөбүз, жакшылыктарды көрүп жүрөбүз. Анан таңертең анда бир обондуу ырлардан баштасак кандай дейсиз? Сөзсүз түрдө. Эми жалпы эле эл журт айрыкча азыр аталарыбыз, ойгонуп телевизорду карап отурган убагы, ошон үчүн жалпы урматтуу ата энелер, биздин бактыбызга бар болуңуздар, узак жашаңыздар деген тилек менен, сиздердей кадыр баркай ээ бололу деген тилек ниет менен Азада Бегимкулованын сөзүн жазылган Жанышбек Кочкоровдун Баркымды билгендердин эсиндемин деген ырды да берейин. Thank you.
Kayıp bara geldi. Ay bara geldi. Sizin repertuarınızda жылдыздуу чыгармалардын бири деп ойлойсуз, жаны шагабыздын ырларынан чанан кийинки кызматташуу кандай болуп атат? Мүмкүн дагы бир дүркүрөгөн баягы бир муунду тарбиялай турган дагы чыгармалар алдыда болсо керек. Кудай буйурса, жакын арада дагы бир жакшы Майра Керим кызы жеңебиздин сөзөөнү ошол жеңезге тандык бир сонун ыр даярдалып жатат. Буйурса, жаңы жылга эл журтума белек болот деп ойлойм. Сүйүү темасында. Кандай десем, кайрылуу деген ыр, бул ыр азыркы заманда аябай керектүү ыр, ар бир адамдын жүрөгүнөн түнөктөт деп ойлойм. Себеби баягы кат жазчы, кимиңизден бир тууганым, баркымды билгендердин эсиндемин дегендей эле эл журтум кызган мени деген ырларымдай эле, ырдаган ырларымдай эле жетелеп кетет деп ишенем. Себеби өтө азыркы мен дагы баягы изденип иштейм да баягы. Кайсы ыр керек болуп жатат азыр эл журтума деп. Себеби биз дагы элбиз, биз да элдин арасындабыз, эл тарткан көйгөйдү биз да тартабыз дегендей. Анан ошол ыр мен ойлойм көпчүлүк адамга жагып, көпчүлүк адамдын жан дүйнөсүн сыйгырат деп. Кудайым буйурса. Жылдын келиши менен тартылай турган окшойсуз, иштеп жаткан окшойсуз эсинде. Жаңы жыл келе жатат. Мына 2016 жылды дагы жыйынтыктап бара жатабыз. Бир топ ийгиликтерди да айтып өттүңүз. Негизи эле ушул жаңы жылды кандай тососуз, кимдер менен тососуз? Үй бүлөлүк майрам деп айтылып калат эмеспи? Сөзсүз түрдө үй бүлөлүк майрам, бирок кээде ушундай туура келет. Чыгармачылык инсан болгондон кийин ушул жашоомдо эки жолу башка жакта тоскунга туура келип калды. Себеби баягы элдин кишиси болгондон кийин өкмөттүн жумушу, өкмөттүн эл үчүн тартуулаган кызматтарында, майрамдарында же болбосо жакшы адамдардын өтө суранган суранычы менен кээде башка жерде тоскунга туура келип калат. Бирок 12-ден 10-15 мүнөт өткөндө үй бүлөмө жетип келем. Себеби айтам, биздин таланттуулардын, өнөр адамдардын ырыскысын түнү чачып койгон экен. Ошон үчүн биз түн терип жеп, анан үйгө жеткенибизче 12-ден деле өтүп кетиши мүмкүн. Аны үй бүлөм туура түшүнөт. Анан баардык дастурконду даярдап коюп, анан силер тосуп турбай, мен бир аз кеч калып келем деп ошентип анан оозума баягы чымчык чөп да болсо оозумда тиштеп келет дегендей, мен дагы үйүмө чөп болсо да тиштеп келгенге аракет кылам. Абдан жакшы экен чындыгында. Алтын эже, жаңы жылдык дасторкон даярдап деп калдыңыз. Бул сапарга даярдык кандай? Кандай даамдарды жактырып даярдайсыз? Үйрөнгөнүңүз кайсыл? Европа ашканасы, анан Орто Азия ашканасы деп анан бөлүп калат эмеспизби? Лагманды жакшы чоесузбу? Же беш бармакты? Лагманды чоем, беш бармакты деле жасайм, ашты деле жасайм. Быйыл эми өзүмчө пландаштырып салаттардын баклажан салатты аябай үй бүлөм жакшы көрөт. Ошо баклажанды кандай кылып жасасам деп кууруп жасасам, азыр эми интернет деген болуп калганды, ошого кирип алып эле азыр жаңы келиндерге дагы, улуумун дагы энелерге деле, ортомун дагы бизге ошогон жеңелерге деле оңой болуп калды. Ошол интернет аркылуу эле жасап калдык баардык тамакты. Анан ошол баклажандан салат кылсам, тоок жыл болгондон кийин тооктой мөмөлөйлү, жөжөлөйлү деген ниет менен ушул тоок бышырсам деп ойлонуп жатам. Ар бир кожоке катары эле анан дагы чыгармачылык менен иштешебиз. Баягы ырды кандай аздек десек, дасторконго да ошондой мамиле дейбиз. Ошондой мамиле. Эми бир ыр сурааны алып жүп болсун дейли. Жүп болсун десеңиздер, эми ушул майрам жакындап келе жатат. Бүт жаштар, айрыкча силерге окшогон жаштарга кайрылар элем. Ошол корпоративге барасыздарбы, кечелерге барасыздарбы, айымдарыңыздарды, кыздарыңыздарды кызганбаңыздар деген тилек менен сөзү Майра Керим кызыныкы, ону Жазгүл Жумаканованын кызган мени бирок жаңы жылда билдирбе деген жиберби деген. Sınat çölümün, ben emes
bildirbe. Ay, qara geldi, qara aç. Bayağı aytılat emes be. Qorozdagı qızganat qoqoğunup barıp çır salat deyt. Bizdin altına eçeke öz gelip qızgan jönünde akordeondo ır salat deyt. Mına şunday ırlar jaŋırıp tursun. Дагы жол келе жаткан жаңы жылыңыз кут болсун дейли. Чоң рахмат. Ушулурыңызды аккордеондон тарткандан эмнегедир айкалышып, менен сөз төп келип калат экен. Себеби ар бир аял затын башынан өткөн окуялар да бул. Ар бир угуп аткан аялдар да, айымдар дагы, мен дагы башы карман болуп аткарам, себеби баштан өттү. Ошон үчүн кызган мени бирок билдирбе деп чын билимден аткарып бердим. Атайча аккордеон кармаган алгачкы айымдардан деп толугу менен айта алабыз. Анан сизге бир канча мырзалардын катарында айымдар да кайрылса керек. Аккордеон үйрөнсөк болобу, сизди ээрчип окуучу болсок болобу деп алардын саны аз болбосо керек. Азыр аябай көп аккордеон үйрөнөм дегендер, бирок мен мектепте башка жерде иштеген үчүн убактым болбойт. Кичинекей кызым дагы бар, Карина деген анан. Ошон үчүн аккордеон үйрөткөнгө убактым болбойт. Бирок аркамдан өсүп келе жаткан мына азыр Гүлмир Айдосова деген белгилүү оюнчу кызыбыз чыгып аябай жакшы элдерди кубандырып, эл журтка тартуулап жатат. Мен кубанам. Андан кийин дагы Лейлекте, Нарындан бир эжекелеримди көрүп калдым, кубанычтамын. Келиңиздер айымдар аккордеон ойноп, мырзалар менен тең тайлашып биз дагы өнөрүбүздү көрсөтөлү дегим келет. Үйдөгү кыздарыңыздардан өзүңүз айтып калдыңыз. Өзүм кыздарым Акмарал деген кызым юрист, жогорку сотто иштейт. Темирлан уулум эл аралык университетте. Кичинекей кызыбыз Каринабыз 1,5 жаш. Эч кимиси мындай өнөр жолдогон жок, себеби атабыз бир үйгө бир эле өнөр адам керек деп коет. Эртедир кеч ачылат да, анан эгерде таланттар ачылып кеткен болсо мен кош колдоп колдогонго даярмын. Бирок Каринам аябай ритми да жакшы, музыка уккан да жакшы. Мен ойлойм, Каринабыз өнөр адам болуп калат го деген тилек бар. Эми Кудай талам кандай айтса ошондой болот. Буюрса, сизге эркин микрофон берели. Жалпы кыргызстандыктарга, жалпы ыр сүйүүчүлөргө өтө кубанычтамын. Ар дайым баягы эли журтубуз, баягы сөз алтын, ыр күмүш дегендей, сөздүн баркы кандай болсо, ырдын баркы да ошондой бийик. Ырдагы адамдарды тарбиялайт, тазартат жан дүйнөсүн. Ошол жалпы эли журтумду келе жаткан жаңы жылыңыздар менен дегим келет. Ошондой эле үй бүлөмдү, урук туугандарымды, күйөрмандарымды, баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен куттуктагым келет. Жүрөгүңүздөрдө чоң чоң таза сүйүүлөр болсун. Үй бүлөңүздөр менен ынтымак болуңуздар. Ал үчүн ден соолук болсун. Баардык ийгиликтердин арасында жүрүңүздөр. Тоок жылында тооктой көбөйүшүп жумурткабыз күндө ырыс кешигибиз ар дайым дасторконубузга жайылган эң берекелүү жылдардан болсун деп тилек кылам. Алтынай эже, үйгө бала табылдыбы, коюлдубу? Балатыбыз бар. Жетишелекпиз. Балатыбыз бар, бирок чоң балдарыбыз чоңоюп кетти. Кичинекей кызыбыз түшүнбөйт. Ушул 1,5 жашка ылайыкташтырып балаты жасайбыз го деп тилек катабыз. Буюрса, сиздердин үйүңүздөрдө дагы майрам болсун. Жаңы жыл ырыс кечик алып келген, чыгармачылыгыңыз дагы бийиктерди тартуулаган жылдардан болсун.